Катталуучулар, бүгүн 9-у, 9-декабрь 2020-жыл. Ош шаарындагы Шейит Төбө курулуш материалдар катарында турам, келе берсеңиз. Мирабой. Мирабой дүкөнүндөмүн. Мирабоева дүкөнүнүн аты. Экинчи этаж. Экинчи этаж. Кана, айтып бериңизчи чекеден. Бул обойлорубуз легрант деп коебуз. Эмне деп коебуз? Легрант. Легрант. Легрант обойлорубуз, булар жаңы обойлор. Мыналар германский обойлорубуз, мыналар российский обойлорубуз, 3D деп коет буларды. Мына обойлордун бааларын дагы айтып кетсеңиз. Бааларын айтайын. Мына обойлорубуз 1700дөн, мыналар 2500дөн түшүрүп беребиз. Мыналар 2500 сомдук, мыналар 2000дөн. Мыналар баары эле 2,5да? Ооба, жок, мыналарыбыз 2000дөн, мыналар 2000, мына 2500, мына менен мына жагы. Мыналар Германский. 1700. Ооба, мына российский обойлор. Канча булар? Булар 2000 сомдон. Баардыгы 2000 сом. Бул обойлор кандай обойлор? Олар ошо российский обойлор. Канча? 1700. 1700. Мыналарыбыз бар, булар российский, булар 1800, а мыналар 1500дүк. Мыналар итальянский, Россия, Италия совместный иштеген, булар 1800дөн. Мыналар 1600 сомдон, российский обойлор. Мыналар 1600дөн, мыналар 1800дөн, мыналар 1700дөн. Кандай материалдары? Булар супер моющий булар. Буларды көбүрөөк мыналарыны комбинированный кылып кылсаңыз болот. Мыналарыбыз залдарга алышып атат. Ушул гүл залдарга алышып атат. Мейманкана деп коебуз. Конок үйлөргө? Ооба. Мыналар комбинациясы. Буларды өзүнү коридорго жасаса ham боло берет. Мыналар безотходный обойлор. Отход чыкпайт экенбиз, э? Булар ошондой. Булар баардыгы, бул комнатадагылар баардыгы супер моющий деп коюлат. Мыналар ham ошондой. Темный цветтерине спальныйга койсо болот, мына комбинациясы. Мыналарды ошо мейманканага койсо болот. Бааларын айтып кетсеңиз. Баалары 1600 сомдон булар. 1600. Уступка болот. Мыналарыбыз кытайдыкы. Булар 1500дөн. Мына. 1500, э? Мыналар 1700дөн. Мыналар 1800дөн. Бул каяктыкы? Буям. Кытайдыкы. 1800. Ооба. Калың экен, э? Ооба. 800 дагы. Бул обойлор кандай? Бул обойлорубуз 1700 сомдон, российский обойлор булар. Баардыгы эле же? Ошондой. 1700. Бул обойлорчу? 1800дөн, 1700дөн кылып беребиз буларды. Российский обойлор булар. Мыналар 1600дөн, детский, мына 2000 сом мыналар. Каяктыкы булар? Булар ham российский, Украинаныкы. Ар кандай. Канча дедиңиз? Мына 2000 сомдон, мыналар машиналар 1600дөн, өйдөдөгүлөр 1500дөн. Мыналар бар. Классный обой экен ушул. Ушулар жакшы обойлор. 1500дөн. 1500 бир рулону. Ооба. Канча эмеге жетет? 10 метр квадратка жетет. 10 метр квадрат. Жалбырактар ошондой 1500 сомдон мыналар. Комбинациясы. Булар мраморный обой деп коюлат. Булар 1600 сомдон. Мыналары бар 1500дө. Кайсылары 1500? Мына майда таштары бар, жирик. Мыналар блеск бар, блеск бар буларда, а мыналарда жок. Мыналар башкача, мыналар матовый. Чоң таштар. Бул жагам мына обойлорубуз 1800дөн. Мына жерлери 1500дөн. Булар 1,5 миңдик обойлор. Мына детский комнаталаргабы же кандай? Мыналар фосфорный обойлор, мыналар детский комнаталар, шарики. Түнү. Планета, ооба, түнү күйөт бул обойлорубуз. Буларыбыз 1,5 миң сомго. Шариктер дагы. Шариктер ошондой. Булар российский обойлор, арасында китайский бар. Мына экөөсү, мына орнамент деп коебуз, кыргызча гүл деп коебуз. 1,5 миң булар. Безотходныйбы? Булар отходу бар, чекесинде гүлү барлар баардыгы отход болот. Бул кандай? Мына обойлор акыркы модада, булар шаар деп коюлат. Булар 1,5 миңден, келсеңер, уступка кылып беребиз. Обой «Город» деп аталат экен, э? «Город» деп аталат, ооба. Безотходный, э? Булар отходу бар. Мына чекесинде гүлү барлар баардыгы бар. Безотходный деп баягындай полоса же ортосунда гүлү барлар айтылат. Мисалы, мыналар безотходный обойлор, мыналар. Булар 1,5 миңден. Булар безотход, себеби гүлдөрү жок чекесинде. Супер моющий да? Супер моющий, булар баардыгы супер моющий. Бааларын дагы айтып кетсеңиз. Булар баардыгы 1,5 миңден. 1,5 миң дейт баардыгы. Бул обойлор кандай? Обойлорубуз 1600 сом, российский обойлор ошолор. 1600 дейт, российский обойлор экен. Булар 1700 сом, мыналар. Булар эң ходовой товарлар, олар ошондой. Ошондой. Мыналар ходовой, э? Мындай красота болуп чыгат обойлор. Сонун чыгат экен. Мейманканага, отурган жериңизге колдонсоңуз боло берет. Бир миң канча дедиңиз? 700. 700. Булар баардыгы ушундай. Мыналарыбыз бар, 1700, 1600дөн кылып беребиз. Буларга Коридордо, булар российский, коридордо, мисалы үчүн, отурган үйүңүзгө айтыла берет булар. Мына обоюбуз 1700дөн булар. Мыналары, буларыбыз 2000 сомдон. Булар эң күчтүү обойлор. Эң ходовой Акыркы обойлор модель, экен да. Аха. Мыналарчы? Ушундай. Буларыбыз 1700дөн баардыгы. Мыналар жалбырактар бар. 1700 дейт. Бул жалбырактар 1400дөн. 3D деп аталабы булар? Жок, олар ондой эмес. Бирок ошондой сыяктуу обой. Бул жалбырактар 1400, а мыналар 1600. Кухня обойлору канча? Кухонный обойлорубуз 600 сом, 500 сом, ар кандай. Мыналар 500 сом. Мыналар 600 сом. Булар Супер кухонный моющийби? обой. Супер моющий. Московский бар, өзбекстандыкы бар, анан Украина бар, производство бар. Полумоющий. Полумоющий, аха. Баалары кандай? 1000ден 850ге чейин бар. 850дөн 1000ге чейин, э? Мына мыналар бар. Канчасы бар? Буларды 1000ден 900дөн кылып беребиз. Булар Украина. Бумажный бар? Жок, полумоющий обой. Безотходный полумоющий обой. Мыналарыбыз бар, мына баягындай гүлдөр, кыргызча гүлдөр деп коебуз. Булар безотходный. Булар 900, 850, ошондой, ар кандай. Бул обойлор кандай? Бул жак Өзбекстан производство. Мыналар ам Өзбекстан. Бардыгы. Мыналар российский, Украина. Мына московский, Өзбекстан. Булар ам Өзбекстан. Баалары? Баалары бирдей эле, ошо 1000 сомдон 850ге чейин бар. А мынандайлар бар. 1000 сомдон 850 кылып беребиз бирок. Мынаныбы? Ушундай. Моющий, э? Моющий обойлор. Бул обойлор кандай? Булар Өзбекстан. Тоже 1000 сом, э? Мына обойлор кандай? Кухонный обой. Мыналар баардыгы ошондой, 1000 сомдон 850ге чейин. Булар Булар дагы. жөнөкөй моющий, булар 1200 сомдон булар. Ушулар, 1200. Булардан калыныраак болот, полумоющийден калыныраак болот. 1200? Китай. Китай дейт. Булар супер моющий. Мынабыз бар, булар 2500. Мына обойлар, бул ормон деп коебуз, баягы дарак немелери, жалбырактары блеск менен. Токой экен да. Ошондой, 2500 обойлорубуз. Сонун экен ошол. Мыналар 1700дөн, мыналар супер моющий. Мыналар? Кытайдык, буям ошондой. Баягы көргөнүңүз мына орнамент деп коебуз, үч түрү бар, ичкериден көрсөттүм. Мына эң оригиналы ушу болот, буларыбыз 2000 сом. Астагинisi мына гүлдөрү, комбинациясы. Комбинациясы. Комбинациясы ошол. Ушундай мыналар 1400дөн, булар российский, мыналар кытайдыкы. Мыналар жөнөкөй моющий, 1200 сомдон булар. Ушулар, баардыгы 1200, кытай дейт бул дагы. Бул обойлор кандай? Мына обойлорубуз жаңы келди, булар 1200 сомдон мыналар. Мынабы? Мыналар 1700дөн, мыналар 2000 сомдук обойлор, германский обойлор. Мыналарыбыз 1600дөн, мына 15 метрликтер 2300дөн, 15 метр квадрат. Баардыгы 10 метр квадрат болсо, булар 15 метр квадрат, 2300 булар. Мыналарыбыз 1300дүк обойлор, 1400, 1300, булар кытайдыкы, булар 1500ден. Мыналар 1000 сомдук обойлор, булар Өзбекстандыкы. Мыналар ам ошондой, 1000 сомдук обойлор. Бияктагылар ам московский, российский обойлорубуз, 1000 сомдук обойлор. Мыналар? Ушундай, мынаям 1000 сомдук обойлор. Мына обойлорубуз 1500ден, кытайдыкы бар, российский бар, украинаныкы бар экен буякта. Мына обойлорубуз кытайдыкы, булар 1500 сомдон. Эң жакшы товарлар ушулар, красота чыгат. Мыналарыбыз российский супер моющий, 1500 сомдон булар. Булар ар кандай түрү бар: коричневый, көк, анан ак, анан бежевый, анан мындай блеск бар. 1500 сом булар. Мына корабль 1600, мына экөөсү. Булар кытай, булар 1500 калганы. Мыналар 1600дөн, үчөөсү, калганы 1500. Булар российский обойлор, 1500 сомдук обойлор. Бир обойго келе бергиле, жактырсаңар түшүп беребиз, жакшы кылып беребиз, кудай кааласа. Шейит Төбөдө. Номериңди деле айтып кое бер. Номерим 0990 87 20 07. Атым Умида. Теплый полдордун баасы? Бул пленочный теплый пол, корейский, булар баасы 450 сомдон. Метри? Под ламинат, 1 метр. Анан муну датчик кетет, клипс, ушундай скотчлар бар. Знк отдельно сапланат. Туурасы канча? 1 метр. Узуну. Дагы кандай? 10 метр. Анан мындай теплый пол номер один под кафель болот, душевойларга ушундай. Канча? Муну 1 метр квадраты 1800 сом, ушундай акыл баасы немаси квадратка карап сапланат. 1 метр квадраты 850. 1850. 1850. Мына теплый пол номер один, нагревательный материал дейт. Бул кандай, метр квадрат 2,5? Алар 2800. 800 сом турат. 2800, э? Мыналар эми бир аз арзаныраак. Булар мындай кабельный. Бу номер один. Мындай болсо, нимасы менен мындай болсо, каалаган размерде нима кылып, сымды токуп кете берет. Бул дагы ушундай. А бул безопасный элеби? Өрт чыгуу коркунуч жокпу? Жок. Техникада Жок. Гарантированно берилеби? Ооба. Гарантия жазылат, а канча жылга? Мындай да, муну алады. Буну кылыштан алдын бир катар үстүнөн бетон я стяжка нима кылыштан алдын, кафель басыштан алдын бир катар текшерип алат да. Буну иштегенден кийин бул күйбөйт. Күйсө, датчиги күйүшү мүмкүн. Анда напряжение балатлар или пасейип кетсе, анда күйүшү мүмкүн датчик. Бул иштей берет, ооба. Булардын эми гарантия, честно говоря, гарантиясы где-то бир 10 жыл, 15 жыл, 20 жылга бериле берет бул гарантиясы. Баасы канча? Баасы ушундай. Буян мынабу 6 квадрат экен, где-то 5000 тегерегинде болуш. 5000. Договорная цена. Договорная цена. Крышалар haligi o'zini nima, водостоклар bo'ladi, shunaqalar qo'yiladi, чтобы не замерзайка да, suvni nimasi. Тоңдурбайбы? Тоңдурбайт. А бул крышалар каерге коюлат? Полдун астынабы же? Нет, крышада мына тамнасы болады, желоб коюлат, намасы болады. А крышага коюлабы? Крыша прямой заблокировать кылып туруп, скотчлап, анан мыс сым менен. Короче, крышага муз тоңдурбайт. 1800 сом, 1,5 квадратлыгы 2500 сом, анан 2 квадратлыгы 3000 сом. Машина кете берет да тегереги. 1000ден 3000 сомго чейин экен да. 3000 сом экен, 3200 сом, 3500 сом, ушундай кете берет. Жиче түшүп бериши мүмкүн, скидкасы болот же. Мындай датчиктер бар, алар мына 2500 сом, 2000 сом, 1800 сом датчиктер бар. Анан эң немасы 1200 сомдугу бар, арзаны деп коет. Баштары 2000ден тартып 1,5.